Саламатсыңар балдар. Биз бүгүнкү сабакта ушул Европа дүйнө бөлүгүндөгү мамлекеттердин карталарын биз табабыз. Мына көз алдыңарга чыгып турган карталар 1, 2, 3 деген номерлер менен чыгып атат. Мына 26 мамлекет бар бул жерде. Ушул ар бир мамлекетти карагыла, мына ар кандай жаныбарларга, ар кандай нерселерге окшоштуруп ушинтип түзүлгөн бул тест. Ар бир картаны карайсыңар тагын бул жерге кайсыл мамлекеттин картасы бул. Бир барак алып туруп 1ден 26га чейин номер коюп жазасыңар тагын. Анан мисалы биринчи номер мына мамлекет, экинчи номер мына мамлекет деп 26 мамлекетти жазып, анан кийин аты жөнүңөрдү жазгыла тагын. Анан менин баракчама ушул жоопторун жөнөткүлө. Мен баракчаны карайм дагы, ким кайсыл суроолорго так жооп берген, ошого карап баалайбыз. Дагы бир жолу эскерте кетүүчү нерсе балдар, бул жерде ушу Европа дүйнө бөлүгүндөгү гана мамлекеттер, башка ушу Азиядагы мамлекеттер окшош экен деп, Азиядагы мамлекеттерди же Африкадагы же Америкадагы мамлекеттерди белгилеп жүрбөгүлө. Бул ушул Европа дүйнө бөлүгүндөгү гана мамлекеттер. Көз алдыңарга чыгып турат. Карагыла, ушул мына бул биринчи бөлүгүндө ошол картанын өзү, экинчи бөлүгүндө болсо кайсыл эмнеге окшош тургандыгы боюнча чыгып турат. Мына бул дүйнөдөгү бардык мамлекеттерди буюрса биз адан кийин Азия, адан Түндүк Америка, Түштүк Америка, анан Африка, анан Австралия, Океания мамлекеттерин биз мына ушундай кылып туруп белгилейбиз балдар. Биз ошол Европа мамлекеттерин буюрса ушинтип туруп белгилеп өтүп кетебиз. Кийинки Азияны ушундай кылып өтөбүз. Анткени биз баягы мисалы Европа дүйнө бөлүгүндө мына мамлекеттер деп айтып койгонубуз менен, анан ошол жеринин, аянтынын баягы көрүнүшү канчалык экенин баягы ушинтип көрбөсөк, биз жакшы элестете албай калабыз. Ошондуктан ар бир мамлекетти ушинтип бөлүп, ушинтип өтүшүбүз керек. Ошондо гана эсибизде калат кайсы мамлекет аянты кандай, эмнеге окшоп тургандыгы боюнча. Азыр ар бириңер мына пауза кылып туруп, мына кайсы мамлекет, мына кайсы мамлекет деп туруп жазсаңар болот балдар. Жазып, анан мага жанагынтип туруп катар номери менен жазасыңар дагы. Менин баракчама жибересиңер балдар.